Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, көрүүчүлөр жана авто сүйүүчүлөр! Кезектеги авто унаа Шкода Октавия 2016, 1.6 автомат коробка. Достор, машина өзүнүн цвети белый, үстүнөн кайра наклейка чапталган. Достор, азыр видеонун жүрүшүндө сүрөтүн дагы көрсөтөбүз, кайсы жеринде кандай эмелери бар. Телефонду алып, бир сыйра неметип көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Достор, сырт жагы, кыскасын айтканда, полный ак наклейка болгон. Мынакей, белый, серый, желтый. Машина таксиге даяр, жакында эле лицензия чыгарылды дейт. Андан сырткары, достор, ошол паркта иштеп, айына ошо лицензия, путевой листке төлөп иштей берсеңиздер болот. Кыскасын айтканда, мен өзүмө жасаттым эле дейт, срочно Кыргызстанга кетиш керек болуп калды дейт. Парктрониктери дагы бар, көрүп атасыздар. Мынакей, бул жагы таптаза, кышкы дөңгөлөктө турат, 15-размер. Дөңгөлөктөрдүн абалы дагы средний. Жайкы дөңгөлөгү барбы, байке? Жайкы дөңгөлөгү дагы бар дейт, кошуп берет. Так, базовый эле комплектация: алдыңкы эки айнек көтөргүчү. Так, бул жагында фардын выключатели. Подсветкаларынан бери барбы? Ключун берип туруңуз, куталдырып көрөлү. Комплектация: кондиционер, подогрев передний сиденья, өзүнүн штатный мафону, автомат коробка. Так, еще эмеси бар экен, подсветкалары. Азыр кошуп, бир сыйра көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Достор, чехолдору боюнча баардыгы ордунда. Мындай детский сиденьяга чейин өзү коюп айдап жүрөт байкебиз. Подарок. Детский кресло. Детский кресло подарок дейт. Охо, мынакей. Агуша, Яндекс. Оп, бисмилля рахмани рахим. Катализатор ордунда, достор. Жакшы. Капот жагын ачып берип коесуз, байке? Катализатор ордунда, достор. Анан сүрөттөн кайсы жеринде кичине жасалган, краска болгон жери бар. Краска болбогон, наклейка болгон. Биз сиздерге видеонун жүрүшүндө көрсөтөбүз. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Мына, көрүп турасыздар. Бир сыйра таптаза кылып жууп аласыздар дагы, ишти кыла бересиздер. Историясын бир сыйра автотектен текшертип алсаңыздар болот, бирок шпаклевка жок. Мынау жерлери негедир көчүп кеткен. Так, жана сүрөтүн көрсөтөсүз, байке, телефондон, а? Эски сүрөттөрү. Жана наклейкага чейинки сүрөттөрүнү. Мынакей, мына жагынан бери бир сыйра таптаза кылып жууп алып айдай бересиздер. Лицензиясыга чейин даяр машина. Брендти чаптайсыздар, хозяини менен жолуктурат. Так, мынакей, достор, наклейка чаптап атканда, бул жанагы сүрөткө коюң эле. Могу эле сүрөттөр. Бул капот жагы экен, а кичине Капот. Кичине шпаклевка. Анан могу жагы, ушул жери грунт чачылып, мындай бир аз шпаклевка бар дедиңиз да? Шпаклевка жок эле, грунтовка. Грунтовка эле, а? А так мындай таза эле машина. Ошо грунт чачылып турган бойдон эле наклейка чапталыптыр. Байке, документи даяр? Документ под такси бүт дайын. Ушул Только айдаш керек. Только айдаш керек. Хозяинге жолуктурасыз? Жолуктурам, хозяин. Айына канча төлөш керек же төлөбөй? Төлөбөйсүң, только лицензия, ой, то есть путевой лист алат, 800 сомго айына, и все, болду. Ошонун паркында иштеш керекпи же любой? Кааласаң, любой паркка иште. 800 рубльга ошодон эле путевой лист сатып аласыз. Ошол кыла жерде берет. Ишти кыла бересиң, каалаган таксопаркка кошулуп иштей бересиң. Болду, ушул жагын жакшылап сүйлөшүп бересиз. Разговор жок, любой момент. Аха. Машинанын акчасын канча сурап атасыз эми? Негизи баасы 700 сурап аткам. Жок. Түшүп Келтирип берем. эле, келтирип эле айтың. Болор баасы 650. Ток этер эле. Токотер жери. Болду. Достор, мен кошумча айтып коеюн, 720 кылып коелу деди эле, жок дедим. Азыр дагы өзүнүн оозунан уктуңуздар, 700 дейт. 700 дагы эмес, 650 ток этер жери. Достор, 650гө чейин өзүнүн клиенти бар экен. Анан сен YouTube каналын көрүп келип атам дегенден, 650 ток этер жери. Келесиздер, машинаны бир сыйра өзүңүздөр дагы өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп, капоттун үстүндө сооданы кыла бересиздер. Негизинен машина таза. Мен буга чейинки, наклейкага чейинки сүрөттөрүн дагы көрдүм. Мына, байкап атасыздарбы, машинанын өзүнүн цвети ак, мындай наклейка чапталган. Мен өзүм үчүн жасадым эле дейт. Мынакей, сонун, таптаза, жакшы. Парктрониктерге чейин иштейт, могу дополнительный коюлган. Так, ушундай, достор, мен сиздер менен коштошом анда. Так, мына жагын бир сыйра көрсөтүп коеюн. Өп, бисмилла. Мынакей, баарыңыздарга ийгилик. Ушундай жакшы, документи таза машинелер дагы сиздер карап көрүп, жакканын ала бересиздер. Мен сиздер менен коштошом анда, кийинки видеого чейин сак саламатта болуңуздар.